Қанадыпты қызыл полицейский папаға кірген. Где они? Кичинеке элдер башка балдарда эле мультфильм көргөндү жана ойногонду жакшы көрөт. Анын оюнчуктары көп, бирок бош убактысы чектелүү. Элдардын эс тарта электен берки жашоосу оорудан, ооруканага баруудан, текшерүүлөрдөн турат. Ал 2 айлыгынан бери сейрек кездешүүчү дарт менен алышып келет. Анын оорусу Орусиядан аныкталып, ага спина бифида деген диагноз коюлган. Өзү ушундай патология менен төрөлгөн, спина мозговая грыжа деп коёт экен. 2 айында операция жасаган, талантороскопия жасады. Ага чейин до операции буттан сезчимес мустак болуп турчу. Операция жасагандан кийин буттар сезип калды. Бирок баягы недержание аркы беркелер ошол бойдон эле калды. Сейчас. Бая түнкүсүн ыйлап на мочевой пузырь ыйлатчы жалаатсы этип. Оруну айыктыруу үчүн Кыргызстанда мүмкүнчүлүк жок болгондуктан баланын ата-энеси орусиялык дарыгерлерден кеңеш алып, үй шартында дарылоого өткөн. Күнүнө анын дары-дармегине 3000 сомдой каражат коротулат. Бир күнүнө 3000 сомдой кетет, дарыларын, катетеризация, бүт баарын санаганда ошондой акча кетип калат. Помимо этого еще биз массаж жасап турабыз время от времени. 2 ай сайын массаж жасайбыз, физиолечение ал ичинде. Ошо массажын үйдө алабыз, физиолечение поликлиникадан алабыз. Элдарды сакайтуу үчүн кыргызстандык дарыгерлер операция жасабайт. Андыктан чет элдик өмүр сакчыларына кайрылууга аргасыз. Израилдеги дарыгерлер ага операция жасоого макул болушкан. Элдардын апасы Айсулуу Курманкожаеванын айтымында алар ушул жылдын декабрь айына чейин тез арада Израилге учуп кетүүсү зарыл. Алдыда элдарды 2 оор операция күтүп турат. Ошо Израиль частная клиника асуута. Бизге ошо бүт сүрөттөрүн баарын, МРТ-нын баарын көргөндөн кийин аны выставили счёт. Белине, жүлүнө 51 000 евро деди. А бутуна болсо 27 000 евро деп айтты да. 27 920 евро. Ушундай болчу. Бизде так как в основном евро эмес, бизде долларго. Ошон үчүн аны нам сказали, клиника айтты да, округлите депчи, чтобы клиника келгенде баягы акчаңар запаста турсун депчи, потому что биринчи операцияны жүлүнө жасайт, анан 2 жумадан кийин бутуна жасайт. Элдардан сырткары 2 баланы тарбиялап жаткан үй бүлө алдыда жасала турчу операцияга кайрымдуу жарандардан жардам сурайт. Кайрымдуу адамдардан каражат топтоону Элим Барсыңбы коомдук фонду уюштурууда. Азыркы учурда энебиз Элдияр өтө чоң суммадагы операцияга муктаж, ошондуктан баардык кайдыгер караган жарандарга кайрылабыз. Эгерде кимде ким жардам берем десе 0777-11-20-15 Элсом номерине салып койсоңуздар болот. Баланын ата-энеси перзентинин келечегинен көптү үмүттөнөт жана башка балдар сыяктуу сак саламат жашайт деген ишеними чоң. Алдыда болжонгон каражат чогулар менен Элдар дарыланууга кетет. Жанар Абдулаева, Адилет Марсбеков, 5-канал.